жатабыз. Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен дей кетели. Сиздер жаңы күндү угуп жатасыздар. Жаңы күндө сиздер менен бөлүшчү жакшынакай маалыматтарыбыз бар экендигин эсиңиздерге сала кетебиз. Урматтуу угармандарыбыз, анда эмесе биз эртеден бери сөз кылып, жар салып, эки күндөн бери айтып жаткан так ушул мейманыбыз студиябызга келип калды. Бишкек шаарынын мэриясынын санапит эпидемиясы. Мына мен жаңылыш айтам деп башында эле кечирим сурап алып турмун. Ырас, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Арсен Айылчиев биздин студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Биз санитардык Бишкек шаарынын мэриясынын санитардык экологиялык инспекциясы болобуз да. Таанышканыбызга өтө кубанычтабыз. Мен Манас радиосунан болом да. Анда эмесе айта кетсеңиз, алгач биздин студиябызга кош келиптирсиз. Жана Борбор калабыздагы көйгөйлөр тууралуу айта кетсеңиз, азыркы учурда өзүңүздүн көзөмөлүңүздү айта кетсеңиз. Эмне, кандай көйгөйлөр ушул таштанды боюнча көбүрөөк кезигишип жатат? Бизде эми шаарда көйгөйлөр абдан көп. Эң негизгисинен ошол таштанды маселеси абдан турат. Бул жерде жанагы таштандыларды ар кандай контейнерный площадкага жеткирбей, убагында чыгарбай, убагында алып чыкпай, ошол маселелер көп. Эми айта кетсек, мисалы үчүн биздин шаардагы жарандар, хос субъекттер ошол эле таштандыларды туура өзүнүн установленный местоларына таштаса жакшы болот да. Мисалы үчүн контейнерный площадкага жетпей ташташат, же болбосо көчөгө ыргытып атышат. Основной бизде, например, жанагындай раздельный сбор кылып чыгарса жакшы болот да. Мисалы үчүн биздин эле ошол контейнерный площадканын ичине темир тезектер чыгарып атат, строй мусор чыгарган күндөр, ушундай көйгөйлүү маселелер көп. Ошол боюнча биздин шаарда район болуп инспекторлор иштеп жатышат да. Бул боюнча тиги көйгөйлөр боюнча биздин инспекторлор ошону выявлять этип, протокол түзүп, комиссияларга өткөрүп, ушундай иштер жүргүзүшөт да. Сиздер ошондо аларды көзөмөлдөп туруп эле ушундай мыйзам бузуулук болду деп эле жазып берип коесуздар. Андан кийин дагы текшерип турасыздарбы, же кандай? Сиздин инспекциянын жумушу ошо менен эле бүтүп калабы? Мындай да, биздин инспекторлор күнүгө райондук шаарды кыдырып рейд жасашат. Жол көчөлөрдү кыдырышат, шаардын ичинде дворлорду, кварталдарды кыдырышат. Ошонун ичинен административдик мыйзам бузууларды аныктап, анан мисалы үчүн көйгөй маселе абдан чоң болбосо предписание берет, эскертме берип, ошону 3 күн срок же 2 күн срок, ошону аткарганга срок беришет да. А эгерде нарушениясы, мисалы үчүн ошол айтылган мыйзам бузууну 2-3 күндүн ичинде аткарбаса, же болбосо ошол эле мыйзам бузуу абдан чоң болсо, мисалы үчүн мусорду өрттөп салса, таштандыны өрттөп салса, же болбосо тегерек жерди абдан антисанитардык абалда болсо, биз эле протокол түзүп административный комиссияга өткөрүшөт, ошол райондорго. Анан райондон уже комиссия карап штрафтарды салышат да. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө штрафтардын суммасын айта кетсек, биздин элдерге, жарандарга штраф 1000 сом, 2000 сом. Ал эми должностное лицо, хозяйственный субъектилерге болсо 5000 сом. Эгерде мусорду туура эмес таштап же өрттөп салса 10000 сом. Эгерде ал ошол эле нарушенияны кайра кайталап экинчи жолу кылса, анда штраф 20000 сом болот. Ал эми ошону жерден айта кетсеңиз, эгерде сиз айтып атпайсызбы, жана курулуш таштандыларын дагы бир жер мындай тышталбачу жерге алып барат депчи. Мисалы үчүн мен ошондо, эгерде мен үйүмдө ремонт иштерин жүргүзө турган болсом, ал таштандыларды анда эмесе кантип чыгарышыбыз керек болот экен? Анда менин оюмча көп эле жарандар биле бербесе керек, ошол тууралуу маалымат бере кетсеңиз. Мисалы үчүн ар бир жерде домовой комитеттер бар, ТСЖ бар, квартальный комитеттер бар, ошолор менен иштесе ошолор туура жолун көргөзүп берет. Бирок мен баягы элге кайрылып айта кетет элем, өзүндө үйдө ремонт жасагандан кийин строительный мусорду өзүнчө мүшөккө салып, чогултуп, аны түз эле Бишкек шаарынын ылдый жагында жайгашкан свалкага алып барыш керек. Свалкага алып барып, өзү фирма ар бир жаран өзү алып барыш керек. Ар бир жаран. Бул боюнча дагы фирмалар бар. Фирмаларга кайрылса, ошол келип үйүнөн алып кетет, же тазалыкка кайрылат, же болбосо өзүнүн эле жеке машинесине салып
Эгерде ошонун таштандынын строительный мусордун эмеси көлөмү аз болсо, өзүнүн жеке машинесине салып эле алып барса болот да. Ал эми эгерде ошондой үйлөрдү көрүп кала турган болсок биз, жарандар, кайсы кантип каякка кайрылсак болот? Мындай ушундай болуп атат, ушундай мыйзам бузуу болуп атат десе, анда биздин жарандарыбыз каякка кайрылса болот? Ошол боюнча бизде Бишкек шаарынын мэриясынын 185 службасы бар, 185 чалкы 185 служба кызматы бар. Ошого түз эле байланышка чыкса, ал жерден уже андан ары бизге түшүрүп беришет да, бизге айтып беришет. Биздин райондун инспекторлору да түшүрөт, ошол эле замат ошол жерге жетип барып чара колдонушат. Же болбосо биздин Бишкек шаарынын мэриясынын сайтында дагы ар бир райондун ага инспекторлордун телефондору илинип турат, WhatsApp аркылуу да жөнөтүшсө болот да. Негизи ошол көргөн маселени колдон келсе сүрөткө тартып жөнөтсө жакшы болот да. Ошону аныктаганга тагыраак далилдер менен далили менен болот да. Анан ошол азыркы угуп жаткан биздин жарандарыбызга дагы сиз өзүңүз ошол Бишкек шаарынын тургуну катары кандай кеңештерди берет элеңиз? Дагы таза, анткени мен ошол экени карап атып, көчөгүн карап өтсөк, азыркы учурда бир Европанын басылмалары жазып чыгышкан экен, Бишкек шаары өтө чаң жана кир шаарлардын катарына кирип бара жатат, бул аябай өкүнүчтүү деп жазышкан экен да. Буга сиз өзүңүздүн пикириңиз кандай? Негизи эми ар бир эле шаарда, ар бир жерде маселелер, көйгөйлөр болот. Бирок мен негизи элге жаран, өзүм как Бишкек шаарынын жараны катары айтып тургуну катары кайрылып кетет элем. Баарыбызда макал бар, будьте хозяевами земли депчи. Дагы ар бир жаран өзүнүн үйүнүн жанын, тегерегин тазаласа, субъект болсо ошол субъекттин жанын тазалаша, же болбосо ошол жерге бөлөк бирөөлөр таштанды таштап туура эмес иштерди жасап атса, ошону кылдырбаганга аракет кылып, ар бир киши ошону үй бүлөсүндө туура тарбия болсо, негизи бул баягы глобалдык маселе. Бирок ошол чоң глобалдык нерсе детальдан, кичинекей нерседен башталат да. Ошон үчүн айтып өтөт элем, ар бирибиз өзүбүз таза болсок, коом таза болот деп ойлойм да мен. Негизи ошондон башталат. Ал эми дагы орусста бир макал бар: чистота не там, где сорят, чистота не там, где убирают, а не сорят. То есть ошону ар бирибиз өзүбүз туура жерге алып барыш керек. Анан жанагы жогоруда айта кеттик, 185 кызматы жана биздин номерлер ошолорго, биз дагы кайдыгер карабай чара көрбөсөк, хотя бы ошолорду сүрөткө тартып туруп бизге жиберсек, биз ошол эле момент чара колдонуп баягы чөнтөккө уруп кичине баягы штрафты салгандан кийин, көбүнчө ошондон кийин көп киши баягы бир эки жолу штраф төлөгөндөн кийин туура эмес ишти кылганга да көп барбай калат да. Ал эми айта кетсеңиз, ушул мындай айтып атпайсызбы, сиз таштандыларды мындай тандап, мындай өзүңүз сортировать этип бөлүштүрүп тургандан кийин ташташ керек депчи. Ал эми мисалы үчүн үйдөн эле чыккан, мисалы үчүн батарейкаларды каякка ыргытышса болот, мисалы үчүн телефондун эмелери, буларга азыркы учурда ушул мэрия, жалпы сиздин инспекциялар жаңы бир кандайдыр бир долбоорлорду иштеп жатабы ушундай көйгөйлөрдү жок кылыш үчүн? Бизде бул боюнча азыр чоң европалык реконструкция бул европалык банк тарабынан бир каражат бөлүнгөн, грант түрүндө жана кредит түрүндө да. Ошол боюнча азыр улучшение, азыр группа реализации проекта бар. Ошол жерде улучшение, ошол жөнүндө айта кетсеңиз кененирээк. Улучшение ТБО, бул боюнча эми баягы өзүнчө бир группа бар, ошол боюнча иштеп атат. Мен баягы үстүртөн айтып кетейин, ошол боюнча ошол проектиде көп нерселер каралып атат. Бул баягы Кыргызстанда болбогон нерселердин көбү колдонулат. Мына мисалы үчүн ошонун эле эң биринчи кадамы болуп мынакей контейнерлик площадкаларды койдук. Мынакей могу Бишкек шаарынын мына Октябрь районунан баштадык эң биринчи бул проектти баштап, азыр мына бүт райондорго, мына Ленинский, Свердловский бүт райондоруна коюп, мына ошол проект дагы контейнер площадка боюнча аяктап келатат. Бирок мындан бөлөктөр да, мисалы үчүн жанагы биз жыл массивдерде контейнер койчубуз эмеспиз да. Жана жаңы конуштарга дагы контейнер коюп атабыз. Контейнерлерин азыркы көрүп атасыздар, образецтер кандай болот, мурункудан айырмаланып баягы. Ошол бир. Экинчисинен жанагы батарейка боюнча дагы бул проектте сөз болгон. Батарейка боюнча азыр биз пластикалык бутылкалар мисалы үчүн. Эми мисалы үчүн салафандар, ошонун баары мисалы үчүн азыр буюрса жаңы свалкада ачылган жатат. То есть бул эски свалканы, полигон, жаңы полигон, эски полигонду рекультивация кылып жаңы полигон ачылат. Ошондо дагы жана мисалы үчүн сиз айткандай батарейка, салафан, ошолор
Өзүнчө кылганга ошол боюнча иштелип атат. Эми бул боюнча багы иш аягына чыга элек. Аягына чыкканда ошону жакшы презентациялап чыгарат да. Ал эми ага чейин эгерде ошондой таштандылар чыга турган болсо, анда биз каякка ыргытышыбыз керек аларды, кантип жок кылышыбыз керек? Анткени бул жалгыз гана биздин ден соолугубузга эмес, бул айлананы, экологияны да бузат деп айтып атышат. Ушул жагынан кандай айта кетелеңиз? Ага чейин ошондо биз аларды, мисалы үчүн сиз айткан долбоор ишке киргичекти андай таштандылар чыкпайт дегенден алыспыз да, туурабы? Анан азыр эмне кылыш керек ошону? Азыр бизде жанагы контейнерли площадкага таштаганда биз ошол эң негизгиси баягы твердый катуу таштандыларды ташташыбыз керек. Ошол салафан болобу, ошол пакет болобу же башкасы болобу, ошол деле общий эле азыр ошол контейнерлерге эле кете берет. Бирок бул раздельный сбор боюнча мен айта кетсем, раздельный сбор боюнча биз инициатива көтөрүп жана дагы бир жеке кээ бир фирмалар боюнча, например, биз ошого пилотный проект катары койгонбуз. Мына бул жерге Алмата көчөсү, мына Алматинский көчө, Алмата менен Фрунзе көчөсүндө койгонбуз да, ошол жерде Буденный менен кесишинде. Ошол жерге атайын мусорный площадканын жанына атайын чоң контейнер коюп, ошонун ичине отдельный раздельный сбор контейнер койгонбуз. Например, ошол эле салафанын өзүнчө, ошол эле жыгачынын өзүнчө, ошол эле пакеттин пластиктердин өзүнчө, айнекти өзүнчө, темирин өзүнчө. Бирок ошондо мындай айтканда, ачыгын айтканда, ошондо бизге мындай эл жагынан түшүнбөөлөр түшүнбөөчүлүктөр болду же көп эл реакция кылган жок да. То есть ошол боюнча андан бөлөк дагы бир жерге койгонбуз. Ошондо раздельный сборго эл көп кызыктар болгон жок. Ал эми ушул раздельный биз койгонбуз пилотный долбоор катары деп атпайсызбы? Ошол экинде ошол контейнерлерди коюу жерлерин кантип тандап алдыңыздар эле? Бул жерден тиги кээ бир фирмалар өздөрү коюп берген бизге, өздөрү демирге чогуу, демирге чогуу, анткени ошол эле темирин, ошол эле пластигин, ошол эле айнегин ошолор коюп, анан баягы өздөрүнө дальнейший переработка кетирмек да, дальнейший баягы чогултуп ошол боюнча өздөрү коюп берген, өздөрү тандап баягы чоң, мындай айтканда чоң свалка болгон жерге койгон да, чтоб көбүрөөк көлөмү болсун деп. Бирок ошол боюнча мисалы үчүн баягы элдин даярдыгы жок деп мен күнөөлөгөндөн алсын, бирок эмнегедир тыянак көп чыккан жок да. Бирок бул келечекте боло турган нерсе, ошого эми бара бара коом даяр болуш керек да. Албетте, мындай айтып коюшат эмеспи, ашуудан ашкандан кийин чуу деген курусун деп. Ага чейин кылып алалы мында, экологиябызды бузганга чейинчи. Анан сөзүбүздүн аягында айта кетсеңиз, ушул бир күндө ушул борбор калаабыздан баардык жеринен канча тонна таштанды чыгарылат бир суткада? Таштанды боюнча эми ал боюнча так маалыматты утуңуз жок, бирок ошентсе да айта аласызбы? Так маалыматты эми тазалыкка, анткени биздин функция боюнча бул биз башкача экен, бирок ошентсе дагы дейм да, көзөмөл да. Балким маалыматыңыз барбы деген ой келип кетип атпайбы? Маалымат жок. Анда эмесе суроомду туура эмес кишиге берип алган окшойм, кечирим сурайын. Ал эми азыр болсо сөзүбүздүн аягында сизге эркин микрофон. Кайсыл суроону бербей калдым, кайсыга жооп берейин деп жаттыңыз эле, анда эмесе сизге эркин микрофон. Урматтуу угармандарга кайрылып кетет элем, баягы кайталабагандай болоюн, дагы бир айтып кетет элем, бизде ар бир жаран өзүнүн коомуна, өзүнүн жерине ар дайым таза болуш керек. Ар дайым тегерегин жыйнап, биринчиден баягы мамлекеттен требует этпей, эң негизи өзүбүз таза болуп, өзүбүз айлана тегерегибизди тазаласак коом да таза болот. Ошону айта кетет элем. Дагы бир нерсе, дагы бир жолу кайрылып кетет элем, жанагы биздин 185 кызматына кайрылып кетсеңиздер болот. Кайсы жерден болбосун, кандай болбосун, мыйзам бузуулар болсо, ошол таштандылар тууралуу кайрыла берсеңиздер болот. WhatsApp аркылуу, жанагы 185 номер аркылуу. Анан мындан бөлөк жанагы жер каскан маселелер бар, незаконный тиги мамлекеттин жерлери да, муниципалдык жерлерди казган жерлер болот. Мисалы үчүн канализация киргизип, водопровод киргизип, же болбосо ошол эле электрозымдарды өткөрүүгө киргизет. Ошол боюнча, например, кээ бир жерлерде ордери жок каскан жерлер болот, асфальтты касып кетишет баягы ордер албай эле. Ошол боюнча дагы элдер кайрылып кетсе жакшы болот да. Кайдыгер болбоого чакырат турбайсызбы? Кайдыгер болбоого чакырам.
туура айтасыз, анан өзүңүздүн эшигин алдыңыздын жана десеңиз, анан кошунаныкын барып төгүп койбоңуздар, урматтуу каармандарыбыз. Таштандыды дагы өзүнүн жерине тыштоого чакырып өттүңүз. Чоң рахматыбызды айталы. Урматтуу каармандарыбыз, эсиңиздерге сала кетели, бүгүн биздин студиябызда мейманда Бишкек шаардык мэриясынын санитардык эпидемиологиясынын инспекциясынын ага инспектору. Санитардык экологиялык. Мынасы эпидемиология кирип кеттим. Кечирим сурайлы, анткени эртең менен башка мейманыбыз конокко келген да мени да түшүнөт болушуңуздар деген ойдобуз. Жумуштун аягында баардыгыбыз чарчашсак керек. Урматтуу Арсен мырза, биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылыгыбызды билдирели. Дагы кызматташуубуз уланат деген ишенчтебиз. Чоң рахмат сизге. Сизге да чоң рахмат. Биздин студиябызга келип мен сиздин атыңызды кат айтсам дагы кечиргендигиңиз үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Урматтуу каармандарыбыз, эми биз сиздер менен эртеңкиге чейин кош айтышабыз. Эртең буюрса жаңы күн сиздер менен кайра таң атпай саат 9:00 бул сиздерди тосуп алмакчы. Биздин оо толкундан алыстабайсыздар деген ишенчтебиз. Кызматыңыздарда мен Шаризат Ибраева болдум. Кайрадан эфир толкунунан көрүшкөнчөктү аман болуңуздар жана унутпаңыздар, бүгүнкү күндө кайра баштоого жолубуз алмаштырууга мүмкүн эмес. Ошол себептен азыр ушул учурда бактылуу болгонго аракет кылыңыздар. Угушканча, көрүшкөнчө. Жаңы күн.